Биз жаңы келген культиваторду обзорго алып келдик. Булар 60-тыгынан да сатканбыз мурун, азыр 70-тигинен келди. Рамасы 3 метр, узундугу 5 жөөктүк, 60ка, 70ке, каалаган размерге жыла берет. Бүңкүрү дагы 3 метр узундугу. Бу менен дары салсаңыздар болот, буудай, беде, кыскасы, любой нерсеге иштетсеңиздер болот, универсальный. Жөөктөрү дагы регулировка болот мунукучу. Азыр мен сиздерге кененирээк түшүндүрүп кетейин. Мынакей, азыр бул жерде регулировка болот, градусу болот. Бул экөөнү узкийге койгонбуз, буларды үчөөнү широкийге койгонбуз. Бул эки жөөк бөлөк алат, бул эки жөөк башка методдо алат. Азыр айдаганын дагы көрөсүңөр, кандай жөөк алганын. Мынакей, мынакей, ушундай жөөктү алат. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, азыр төрт катарды, беш катарды биз эки кыл вариантта кылганбыз. Булардын үстү, мынакей, площадкасы кененирээк болот, бунун площадкасы сал узкийраак болот. Мына нары жагына бар. Анан чукурдугуна ошо каалагандай кылып, чукур, таяз кылып иштете берсеңиздер болот. Баасы 170 000 сомдон. Жети областка доставка бар, доставкасынын пулун өзүңүздөр төлөйсүңөр, биз просто доставка кылып беребиз, туугандар. Алам дегендер, мунун 60-тыгы дагы бар, 70-тиги дагы бар. Могу 70-тигинин баасы 170 000 сом, 60-тыктын баасы 150 000 сом, туугандар. Өтө мощный культиватор бул. Артында ежиктерин каалагандай кылып регулировка кыласыздар. Мынакей, булардын үстү кененирээк, булардын үстү узкийраак. Улам чукур киргизген сайын моундай болуп туруп, шип шиш кылып комдоп коет, картошка комдогону болот. Кыскасы, универсальный культиваторлор ушундай.